Саламатсыздар бүгүн көрүп аткан көрөрмандар. Бүгүн кайрадан эле мен сиздер менен Forever Living Products компаниясынын продукцияларынын ичинен бүгүн бир топ продукциялар менен тааныштырып өткүм келет. То есть башкача айтканда, мындай Vital 5 деген атайын компаниянын түзүлгөн эң күчтүү программасы бар. Ушул программа боюнча сиздерди тааныштыргым келет. Бул программаны компания 1 миллион 500 миңден ашкан жолу текшерип туруп, анан кийин гана сатыкка чыгарган. Бул программанын ичинде эмнелер камтылат? Момундай Сары банкадан, Сары алуу ээнин келинен 4 түрк бар. Бул программанын ичинде бул 1 айга жетет. Мына Сары банка, бул Жолтой банканын ичинде 100% алуу ээнин кели кайгын алып салып эле ичинде келин коюп койгон. Мунун курамында сапайын деген мыльный вещество бар, бул организмде ачыш ийнеси сайт, и плюс лигнин деген нерсе бар, ал деген 4 эсе ватка чейин организмге сиңет дагы жакшы тазалайт. Мисалы ичегини жасалма түрү менен, жасалма жол менен ачыш ийне жасап атышат да тазалап атышат. Ал болгон ичегинин бетин гана, ортолугун гана жууп атат. Бул 4 слойго чейин проникайт этип, ичегинин ичинен бери, ар бир катмарынан бери жакшы тазалап чыгат. Кан тамырыңыздарды тазалайт, бүт организмди тазалоо менен бирге витамин, минералдар менен камсыз кылат организмди. 240 ашуун компоненттен турат, 18 аминокислота, 20 минерал, 12 ашуун витамин бар мунун курамында. Эми ушул эле программанын ичинде бизде мындай Forever Active Probiotic деген продукция бар. Дүйнөдө мунун аналогу жок, биздин компания ойлоп таап, патентовать этип салган. Forever Active Пробиотик эмне кызмат аткарат? Биз жеп ичкен тамак аштар бүт кишечник аркылуу өтүп баратканда биздин организмге полезный нерселердин бардыгын ошол кишечниктин барсинкалары сорп берет. Ошол кишечникти жууп тазалоочу атайын лактобифидо пайдалуу бактериялар бар. Тилекке каршы бүгүнкү күндө биз алардын бардыгын курулган тамактарды жейбиз, дагы башка нерселерди жейбиз деп өлтүрүп алабыз. Ал ичегинин уборщицасы кеткенден кийин ичегинин иши кирдей. Бүт токсиндер уулуу заттар анан организмге тарап баштайт. Могу ошол ичегинин ичине киргенде эзилет, жөн ичеги барганда 3 слойдон турат. Мунун ичинен адамдын ошол ичегиге керектүү болгон 6 түрдүү лактобифидобактериялардан миллиондоп чыгат. Эч жер ооруган кишиден негизи 1 жылда муну 2 жолу ичип койгон жакшы. Бул капсула 30 күнгө жетет, күнүнө 1 маалдан ичсеңиздер. Ошондой эле бул программанын ичинде RG Plus деген момундай бул продукция бар. Бул эң сонун продукция. Муну ойлоп тапкан 3 окумуштуу, муну бир эле учурда бири бирин билбеген, бири бирин тааныбаган 3 окумуштуу ойлоп тапкан. Мунун курамында эйлоргенин деген нерсе бар. Ушул продукцияны ойлоп тапкандыгы үчүн Нобель сыйлыгын алган. Бул эйлоргенин деген чудо молекула деп айтылат. Бизче болгондо канга киргенде бул бүт организмди оксизот менен камсыз кылып берет. Бул баардыгыбызга керек. Эң негизгиси жүрөктүн саламаттыгы үчүн, кан тамырларды жоонойтот, канга кислород, витаминдердин бардыгын жеткирет. Чачтын учунан баштап тырмактын учуна чейин өтө күчтүү энергия берүүчү продукция болуп саналат. Мындай бул 1 айга жетет. Ичинде 30 мындай пакетик, ар бир пакетикти 250 грамм сууга же 150 грамм муугундай алоэ ээнин келине ээсип туруп ичип аласыздар. Даамы дагы 60 сомдон. Ошондой эле бул программанын ичинде мындай арктический море деп коебуз. Башкача айтканда омега-3 плюс омега-9 деп коет. Мунун курамында 75% балыктын майы, 25% зайтун майы бар мунун курамында. Бул кан тамырлардын ичин тазалайт, коюлган канды суюлтуп берет. Бул зренияга жакшы. Акыл эсти өрчүтөт, унутчулукту жоюп, кан айланууну жакшыртат, давленияга жакшы, кожага жакшы. Бүт биз балыкты кыргыздар аябагандай, оливканы балыкты аябагандай ассанда жейбиз. Ошондуктан бул каждый кишиге керек бизде. Бизде холестеринди көп санда жейбиз да, холестерин бул бизге негизи керек, бирок биз ашыкча санда жеп алгандан кан тамырлардын ичи көп киртеп кетет. Бул кан тамырлардын ичин жууп тазалап берет. Эгер жаш балдарыңыздар болсо дагы ичип турса жакшы. 120 капсула 1 айга жетет, эгер күнүнө 4 капсуладан ичсеңиздер. Ошондой эле бул программанын ичинде мындай
Дейли деген продукция бар. Бұл Дейли деген продукция 60 таблеткадан тұрады. Адамның организміне керекті болған 55 витаминный компонент бар мұның құрамында. То есть витамин E плюс минералдар. Сіздерге бұл энергия береді, күш қуат береді, бүтті организмдегі біз тамақ аштан алып айтқан, жетіп айтқан витамин минералдардың барлығын ұшыл жерден алсаңыздар болады. Ұшындай соның Витал 5 деген программа. Ештеріңіздер орыласа да бір жылда екі жолы өзіңіздерді сыйлап, өзіңіздерге қам көріп, бұл продукцияларды ұшыл программаны алып ішіп болсаңыздар сіздерге оқымыш соның жардан береді. А егер де сіздерде қайсыдыр бір деңгейде проблема болған болса, анда тоқтаусыздан тұрып, бірінші очередьте, бірінші кезекте ұшыл программадан бастаңыздар деп айтмақпын. Каждый кишиге бұл программа өте керек. Ұшындан бастасаңыздар организмді бұл ачышайды. Тазалайды организмдерді. Организм таза болғаннан кейін ана сіздерге жақсы басқа жақсы нәрселер сіңеді. Қабыл алуыңыздар жақсы болады. Сондықтан әрбір кішіге бұл программаны ұсынамын. Аталышы Витал 5. Егер қызыққан адамдар болса, қайырылыңыздар. Менің WhatsApp номерім 0772 4086 84. Егер сіздер ұшындай пайдалы мағлұматтардан көп-көп оқып тұруыны қаласаңыздар, анда сөзсіз түрде менің каналыма жазылуын ұмытпаңыздар. Көршіңізге шейін саламатта болыңыздар. Бұйырса дағы жақсы мағлұматтар менен сіздердің сұрауыңыздарды сіздердің талапты атқарып шығып тұрамын деп чығып тұруға әрекет қыламын, и чығып тұрғанға сөз беремін. Ұшындай соның Витал 5 ұнытпаңыздар. Әрбір кешіге керек, базадағы өте деле қымбат емес. Примерно бір айға 12-13 мінгенде керек. Ұшыл бардық продукциялар ішінде бір айға жете тұрған продукция болады. Саламатты болыңыздар, барқаңыздар.